Саламатсыңарбы окуучулар? 6-класс үчүн сүрөт сабагынан түстөрдүн жашоо турмушубуздагы уурду жана мааниси, түстөр аркылуу түрдүү образдардын берилиши, сабактын максаты, билим берүүчүлүк, өнүктүрүүчүлүк, тарбиялык. Түстөр жана алардын мааниси боюнча маалыматтарды буга чейинки сабактарда алгансыңар. Түстөргө байланыштуу төмөнкү таблицалар боюнча эмнелерди эске салсак болот. Кыргыз. Булар негизги жана кошумча түстөр жылуу жана муздак, архоматикалык жана хроматикалык түстөр. Кыргыз эли байыртадан эле түстөргө терең маани беришкен. Алардын жашоо тиричилигинде кеңири колдонулуп жана жан дүйнөсүндөгү ой туюмун чагылдырып бере билүүнү бирден бир каражат катары пайдаланып келишкен. Элибиздин басып өткөн жолу, каада салты менен кайгы кубанычы комуз күйлөрүндө кандай берилсе, көркөм өнөрүндө жергебиздин керемети, табиятыбыздын кооздугу түркүн түстөр аркылуу ошондой эле туюндурулган. Көркөм сүрөт искусствосунда түстөр негизги жана кошумча болуп экиге бөлүнсө, байыртадан кыргыз эли 5 түстү негизги түс катары эсептеген. Алар ак, сары, кызыл, көк, кара. Жашыл түс жаратылышта көп кездешип, көркөм өнөрдө кеңири колдонулганы менен жалпы жолунан көк түс деп аталган. Ал эми кошумча түстөр негизги түстөргө бири менен экинчиси жуурулуп кошулуусунан пайда болот. Буга чейинки түстөр байланышкан түрдүү техникадагы иштерди аткарып келсек, эми бул сабакта жаңы ыкмадагы ишти аткарып көрөлү. Ал ыкма граттаж деп аталат. Граттаж деген сөздү француз тилинен алып которгондо кыра чийип сүрөттөп тартуу дегенди түшүндүрүлөт. Граттаж техникасы бул түрдүү түстөр менен үстүнөн капталап боелгон баракты же картон кагазды учу бар калемсап же учтуу каражаттар менен кыра чийип сүрөт тартуу ыкмасын айтабыз. Бул ыкманы айрым учурларда васкография деп аташат. Алия прима итальян тилинен которгондо мааниси бир отурум менен бир сессиянын ичинде бүтүрүүчүлүк чыгарма деген маанисин түшүндүрүлөт. Сүрөтчүлөр бул ыкманы сууланган кагаз бетине тартуу деп коюшат. Бул ыкма графикалык каражаттар менен иштөөгө бир шилтем ыкмасына окшошуп кетет. Жамгырдан кийинки суу бүртүкчөлөрүнүн күндүн нуруна чагылышып, түстөрдүн айрымдары бири-бирине айкалышып пайда болгон 7 түстү асан үсөн деп аташкан. Түстөрдүн айкалышынын керемет кооздугу буга далил. Мындай кубулуштарды шаркатмалардын, фонтандардын жанына күндүн нурларынын чагылуусунан көрүүгө болот.